Күндүнүн маанилүү окуя кабарлары менен таанышып алыңыз. Эфирде күндү жыйынтыктоочу маалыматтар топтому. Саламатсыздарбы? Алгач кабарлардын кыскача түрмөгү. Ош облусунун Өзгөн районунда 14 жаштагы кыз түрүп, 21 жаштагы жигит аны зордуктоого шектелип кармалды. Жогорку кеңешинин экс-депутаты Айдаров Нургазы Абдыраевичке издөө жарыяланды. Ал кылмыштуу топту колдоп тургандыкка айыпталууда. Эми өлкө ичиндеги учак каттамынын баасы 2 эсе арзандайт. Ош Бишкек каттамы 3300 сомдун тегерегинде болмокчу. Бул арзандатса бизге дагы жакшы болот, элге дагы жакшы болот да. Элдер алып берет, аябай көп жаштар бар, жаш балдар менен учкандар бар, чоң кары картаңдар бар. Улуттук банк мобилдик тиркемелери менен интернет банкинг аркылуу акча которууларда комиссиялык төлөмдөрдү жокко чыгарууну сунуштоодо. Эми ошол жана башка маалыматтардан кененирээк алдыда тааныштырабыз. Ош облусунун Өзгөн районунда 14 жаштагы кыз туруп, 21 жаштагы жигит аны зордуктоого шектелип кармалды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Маалыматта айтылгандай, кош бойлуу өспүрүм көз жаруу үчүн төрөтканага келген. Оорукана кызматкерлери дароо милицияга кабар беришкен. Факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 154-беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Кармалган жаран Өзгөн районунун тургуну. Ал милициянын убактылуу кармоочу жайына камалды. Кыргызстанда жашы жете элек кыздар төрөгөн учурлар буга чейин дагы катталган. 2017 жылы Таласта 14 жаштагы кыз, Чүй облусунда 13 жаштагы кыз көз жарганы чуу жараткан. Ош облусунда 2018 жылы 16 жаштагы кыз, 2019 жылы 15 жаштагы кыз төрөгөнү ачыкка чыккан. 2020 жылы Сузакта 15 жаштагы кыз төрөсө, 2021 жылы Аксыда 14 жаштагы кыз жана Ош шаарында 15 жаштагы кыз төрөгөнү маалым болгон. Уюшкан кылмыштуу топтун ишин каржылоо фактысы боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин экс-депутаты Айдаров Нургазы Абдыраевичке издөө жарыяланды. УКМК тарабынан кылмыш жолу менен алынган кирешелерди адалдоо фактысы боюнча катталган сотко чейинки өндүрүштүн материалдары боюнча тергөө оперативдүү иш чараларды жүргүзүүнүн алкагында эл аралык уюшкан кылмыштуу топтордун мүчөлөрүн, анын ичинде Салимбай Байбатча каймана аты менен белгилүү болгон Өзбекстан Республикасынын кылмыш дүйнөсүнүн лидери Абдувалиевдин ишмердигин Жогорку Кеңешинин экс-депутаты Айдаров Нургазы Абдыраевич тарабынан каржылоо фактылары аныкталган деп айтылат маалыматта. Нургазы Айдаров Абдувалиевдин укукка каршы ишмердигин жана мыйзамдагы Уру Асанбек менен болгон тыгыз байланыштарын билип туруп, Өзбекстандагы кылмыш дүйнөсүнүн лидерине ар тараптан сый урмат көрсөткөн. Ал өз кезинде Айдаровдун Кыргызстан жана Өзбекстан Республикасынын аймагында жүргүзүп жаткан ишкердик жана башка иштерине колдоо көрсөткөн. Чогултулган материалдардын негизинде Айдаровго карата Бишкек шаарынын Октябрь райондук сотунун токтому менен сыртынан камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы Интерпол линиясы боюнча издөө жарыяланды. Учурда трансулуттук уюшкан кылмыштуу топтордун кылмыш ишине тиешеси бар башка адамдарды аныктоо иштери улантылууда. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин геологиялык кызматынын жер казынасын иштетүү башкармалыгынын жетекчиси ЖЧКнын мурдагы жетекчиси кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Маалыматка караганда экөө тең Талас райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Тараптар макулдашып алып, алтын, күмүш, жез, коргошун, висмут жана цинкке геологиялык издөө иштерин жүргүзүү максатында мыйзамдардын талаптарын бузуу менен жер казынасын пайдалануу укугу боюнча лицензияны мыйзамсыз трансформациялашкан. Мындай коррупциялык схема таза иштеген компанияларга тоскоолдук кылып, инвестициялык климатка терс таасирин тийгизген деп айтылат маалыматта. Көрүлгөн чаралардын натыйжасында алтындын 10 тоннадан ашык запасы бар жер казынасын пайдалануу укугуна берилген лицензия жокко чыгарылды. Учурда ушул сыяктуу фактыларды аныктоо жана тиешеси бар адамдарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Баткен облусунан 40 килограмм сымапты Бишкек шаарына мыйзамсыз алып келип сатууга аракет кылган киши төө ашуудан кармалганын УКМКдан кабарлашты. Чүй облусунун Жайыл районундагы төө ашууда жарандын автоунаасын тинтүү учурунда 40 килограмм сымап табылып кармалган.
ал Бишкекке алып келіп, 8000 долларға сатуға ниеттенген деп айтылады маалыматта. Атайын қызмат учурда тергөө жүріп жатқанын, уулуу заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө тиешеси бар, башка адамдарды аныктоо иштери уланып жатканын билдирди. Ош шаарында жергиликтүү тургун четелдик валютаны мыйзамсыз ташып чыгууга аракет кылган. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан билдирди. Маалымат калайык, Ош аэропортунан Кыргызстандын 1999 жылы туулган жараны кармалды. Ал Кыргызстандан Россияга 9,835,405 сом өлчөмүндөгү акча каражатын алып кетүүгө аракет кылган. Аталган факты боюнча материалдар УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча тергөө башкармалыгы тарабынан электрондук маалымат журналына катталып, тиешелүү тергөө жүргүзүлүүдө. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2023 жылдын 13 январындагы номер 7 токтомуна ылайык, Кыргызстандан накталай чет өлкө валютасын алып чыгууга убактылуу тыюу салынган. Өлкө ичинде каттаган учак билеттеринин баасы асман чапчып, дээрлик 5000 сомго чейин чыгууда. Бул жагдайды ички каттамдарга суроо талаптын көбөйүшү менен байланыштырып келишет. Анткени өлкө ичиндеги аба каттамдарын 4 гана компания тейлеп келген. Эми Asman Airlines мамлекеттик авиакомпаниясы жакын арада ички каттамдарды аткара баштай турганы айтылды. Анда билеттердин баасы 2000 сомдон башталат. Соңку учурда учактардын билети кымбат деген нарасылыктар айтылып келүүдө. Мындай ички каттамдарга суроо талап жогорулаган. Мисалга алсак, Бишкек Ош шаарларында билеттин баасы 5000 сомго чейин чыгууда. Бул жагдайды жоюу үчүн Асман Ава Жолдору мамлекеттик авиакомпаниясы ишке киргизилип, жакын каралыкта ички каттамдарды тейлөөсү айтылууда. Мында салыштырмалуу жеке компанияларга караганда билеттин баасы бир топ эле арзан болот. Asman Ava Joldoru мамлекеттик авиакомпаниясы 27 сентябрдан баштап өлкөнүн ичинде бардык багыттар боюнча ички каттамдарды аткара баштайт. Ага ылайык Талас, Нарын, Каракулга ава каттамдар ачылат. Ал үчүн авиакомпания 3 жаңы учак сатып алган. Авиакаттамдар бир убакта бир нече багыттарга көздөй учурулат. Мында билеттердин баасы 2000 сомдон баштап 3000 сомдун тегерегинде коюлган. Азыркы башында баштаганда бизде баягы жүргүнчү аз болушу мүмкүн. Ошон үчүн биз жана мындай треугольный маршрут деп коет, Бишкектен Нарынга же Таласка учуп, канча пассажир чыкса ошону алабыз, и калгандары Оштун, например, пассажирлар болот, и дальше Ошко учуп кетет. Кийин пассажирлар, жарандар көнүп толук болгондо уже прямой рейстерди аткарылып баштайт. Буга чейин өлкө ичиндеги аба каттамдарын 4 гана компания аткарып келген. Алар Авиатрафик, Тезжет, Аэрономат жана Скайфро. Ал негиздүү каттамдар толуп, билет тартыштыгыда жаралган учурлар кездешкен. Ошентсе да жүргүнчүлөр акыркы коюлган баа туруктуу сакталса дешет. 4250'ten алдык окшойт эле. Ити онубуза мат менен болуп тойго кетип атканбыз. Эми самой учалбай отурабыз. Азыр эми канчосу деле алат элек дедик, тойго барышыбыз керек, тойго бара албай отурабыз мынакей. Бүгүн биз 6000, бүгүнкү рейсинде 6000ге билет бар дешти. Конечно, эки эсе арзан болуп атат, жакшы. Ошондой жакшы да. Албап бизде атабыз. Ошо 6000 болсо дагы жетпей калдык, ала албай калдык. Азыр тойго бара албай отурабыз. Чыккандан коркуп жатышат, баары сел жүрүп жатат. Табигый кырсыктар. Ошон үчүн самолеттин билетин арзандатса, дагы ошончо эсе көп болот, каттам жакшыроо мамлекетке. Азыр жеке компаниялардын эле кызыкчылыгы болуп жатат бул азыр мындай туура түшүнсө. Эл деле кыйнап жатат, мына студенттер каттап жатат. Аябай жакшы болот ошо, туруктуу бир баа коюшту. Тезжет авиакомпаниясынын сайтына көз чаптырып көрсөк, Бишкек Ош багыты боюнча бир жүргүнчүгө билет 4300 сомдон 4700 сомго чейин экенин көрүүгө болот. Көп жылдан бери авиаагенттикте иштеген Айниса Жунусова Абу-Дабиге билеттер 6000 сомдон сатылып жатканын айтты. Өлкөдө ички каттамдын баасы бул суммага тең болууда. Биздин каттам 5000, мисалы үчүн Дубай калсаң 6000 аласың да. Бишкектен Абу-Даби калсаң 6000 аласың без багаж. Биздики жакын болот атпайбы, Дубай каякта жатат, Ош Бишкек каякта жатат. Элдерге бир аз кыйын болуп калат, ошону арзандатса бизге дагы жакшы болот, элге дагы жакшы болот да. Элдер алып берет, аябай көп муктаждар бар, жаш балдар менен учкандар бар, чоң кары картаңдар бар, пенсионный билет деген тарифтер бар, алар дагы уже калбай калат, өлчөмдү эле бир белгиде берет, көп бербейт. Анан пенсионныйды издеп келишет, таппай калышат.
Авиакаттамдарга билетти компаниянын сайтынан алуу сунушталат. Буга байланыштуу ички каттамдардын жоопкерчилигин алып жаткан Асман Ава Жолдору мамлекеттик авиакомпаниясында расмий сайтында билеттер сатылат. Мындан башка келечекте компания эл аралык каттамдарга алгач Казакстан менен Өзбекстанга учууну көздөдү. Алма Гүлерке Байгызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Аккулу Бердиевке жогорку кеңештин депутаттык мандаты ыйгарылганын борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Жогорку кеңештин жыйынында жаңы депутатка күбөлүк жана төш белге тапшырылды. Бердиев бүтүн Кыргызстан партиясынын тизмеси боюнча экс-депутат Адахан Мадумаровдун ордуна келди. Аккулу Бердиев 1966 жылы Алай районунун Дароот Коргон айылында туулган. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин юридика факультетин аяктаган. 2020 жылдан бери жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын Республика Атажурт фракциясынан депутат болгон. Эске салсак, буга чейин борбордук шайлоо комиссиясы соттун өкүмүнүн негизинде Адахан Мадумаровду депутаттык мандатынан ажыраткан. Саясатчы кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана алдамчылык боюнча күнөөлүү деп табылган. Бирок иштин мөөнөтү эскирип кеткенине байланыштуу жазадан бошотулган. Улуттук банктын башкармалыгынын токтомунун долбоору иштелип чыкты. Ага ылайык мобилдик тиркемелер менен интернет банкинг аркылуу акча которууларда комиссиялык төлөмдөрдү жокко чыгаруу сунушталууда. Мунун ичинде банктар ортосундагы транзакциялардагы камтылган. Кеп банктык эсептерди, карталарды жана электрондук капчыктарды колдонуу менен жасалган которуулар жөнүндө болуп жатат. Кыргызстандын улуттук банкы накталай эмес төлөмдөрдүн үлүшүн көбөйтүү боюнча иштер көптөн бери жүрүп жатканын белгиледи. Эсептешүү үчүн бул түрү өлкөнүн финансы системасынын туруктуулугун өнүктүрүү факторлорунун бири болуп саналып, каржы операцияларынын ачыктыгын камсыз кылат. Ошондой эле мамлекеттик казынаны байытууда, коррупцияны алдын алууда жана адам факторунун таасирин азайтууда маанилүү ролду ойнойт. Белгиленгендей продуктуну ишке киргизүү баскычында мобилдик тиркеме аркылуу сунушталган бардык кызматтар акысыз көрсөтүлөт жана ар кандай лоялдуулук программаларын камтыйт. 2024 жылдын аягына чейин Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмирлиги айдоочулук күбөлүктөрдү өз ара таануу жана алмашуу боюнча меморандумга кол коюшат. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги билдирди. Кыргызстандын элчиси Бириккен Араб Эмиратынын Тышкы иштер министри менен жолугушту. Жолушуунун оң натыйжасы болуп, эки өлкөнүн тиешелүү мамлекеттик органдары тарабынан берилген айдоочулук күбөлүктөрдү өз ара таануу жана алмашуу боюнча түшүнүшүү жөнүндө меморандумга кол коюу тууралуу макулдашуунун жетишкендиги болду. Буга чейин документтин тексти эки тарап менен макулдашылып, бул жолу коопсуздугу жана эки өлкөнүн жарандарынын ыңгайлуулугу боюнча кызматташууну мындан ары өнүктүрүүгө даярдыгын баса белгилейт. Кыргызстанда эң алгачкы талант-шоу «Вокалдык таймашы» старт алды. Сынакты өткөрүүнүн негизги максаты эл арасында катылган таланттарды эл алдына чыгаруу жана таанытуу. Ошондой эле маданиятты көтөрүү болуп саналат. Аталган сынакта катышуучулардын вокалдык сабаттуулугу, актёрдук чеберчилиги жана ырды жеткире аткара билүүсү бааланат. Конкурс жалпы 3 этап менен өтүп, алгачкы этабында өлкөнүн 7 облусунан 100 мыкты таланттуу тандалып алынат. Ал эми экинчи этапка 40 катышуучу өтүп, алар үчүнчү баскычка музыканттар жана педагогтор менен даярданышат. Жыйынтыгында жеңүүчү деп табылган 10 катышуучу атайын уюштуруучулар тарабынан баалуу белектерге ээ болот. Белгилей кетсек, конкурс 10 сентябрга чейин уланып, 15 жаштан 35 жашка чейинки жаш таланттар катыша алышат. Бишкек шаарында 14-15 сентябрда экинчи этап башталат. Экинчи этапта ошо 100 арасынан эң мыктылар тандалып отуруп, кийинки үчүнчү этап койтот. Үчүнчү этапта 40 мыкты, буларды биз вокалдык жактан, хореография жактан, психология, ораторство жактан, стилистика жактан, бүттүк жактан буларды даярдап, буларды бышырып, үйрөтүп, анан арасынан дагы сынак өткөрүлүп, анан эң аягында эң мыкты 10 тандалат. Бизде биринчи, экинчи, үчүнчү орунда бөлүнбөйт. 10 катышуучу биринчи орунга ээ болушат. 10 катышуучу биздин уюштуруу комитети менен продюсердик келишим түзүп, сыйлуу байгелерге ээ болуп, жана аларга клиптер тартылып, ырлар жазылып берет да. Бул жерден эң башкысы, бул биз жаш таланттарга мүмкүнчүлүк берип жатабыз. Кандай десеңиздер, бул алардын вокалдык данныйларын, вокалдык способностьтерин кандай ырдашат, кандай аткаруу, ошону менен эле биргеликте актерское мастерство сахнада бийлегени, жүрүм-туруму,
негизи эле маданиятка тиешелүү бардык жагынан карап атабыз. Бирок эң негизгиси бул чыгарма аткаруу, туура аткаруу. Ошону ошого көп басым жасайбыз. Эми ааламал кагынан алынган кабарларга токтолобуз. Украинанын авадан коргоно системасы 23 августка караган түнү орус армиясынын ава чабуулунун мизин кайтарды. Бул тууралуу Украина ава күчтөрү билдирди. Маалыматка караганда 4 облуста орус армиясынын 16 дронунун 14-ү атып түшүрүлгөн. Зениттик системалар Черкас, Кировоград, Полтава жана Сум облусунда иштеди деп жазылат армиянын билдирүүсүндө. Жабыркагандар жана курман болгондор тууралуу маалыматтар чыккан жок. Ошол эле убакта Изюм районуна жасалган орус армиясынын соккусунан 2 кишинин өмүрү кыйылып, бирөө жараат алганын Харков облусунун бийлиги билдирди. Маалыматка караганда алдын ала бүтүмдөр боюнча сокку башкарылган авиабомба менен жасалган. Ал арада Орусиянын коргоо министрлиги чек аралаш Курск жана Белгород облустарында украиндердин 4 учкучсуз аппараты атып түшүрүлгөнүн маалымдады. ТАСС маалымат агенттиги өз булактарына таянып жазгандай, дрондордун бири Курчатов атомдук электростанциясынын аймагынан жок кылынган. Согуш маалында тараптардын билдирүүлөрүн көз карандысыз булактардан ырастоо мүмкүн эмес. Учурда Украин армиясы Орусиянын Курск облусунда аскердик операциясын улантып жатат. Газа тилкесинин саламаттыкты сактоо башкармалыгы билдиргендей, 23 августка караган түнү жасалган Израиль армиясынын ава соккуларынан кеминде 16 кишинин өмүрү кыйылды. Аляксаа ооруканасына түшкөн сөөктөрдүн арасында 3 жаш баланын да сөөгү бар экенин Associated Press агенттигинин журналисти өз көзү менен көргөнүн кабарлады. Хамас уюмунун 7 октябрдагы чабуулуна жооп катары башталган Израиль армиясынын операциясы Газада 10 айдан бери 40 миңдей палестиндин өмүрүн алды. Бул сандарды Хамас көзөмөлдөгөн анклавтын саламаттыкты сактоо башкармалыгы келтирүүдө. Набыт болгондордун канчасы согушкер, канчасы карапайым тургун экени белгисиз. Хамасчылар Израилге кирип барганда 1200 кишини өлтүрүп, 240 адамды барымтага алып кеткени кабарланган. Азыр Газада 110 киши жоочулардын колунда кармалып турат. АКШ, Катар жана Египет ок атышууну токтотуп, туткундарды бошотуу үчүн тараптарды макулдашууга келтирүү үчүн бир нече айдан бери аракет кылып келишет. Азырынча натыйжа чыга элек. Россия президенти Владимир Путин менен Армениянын премьер-министри Никол Пашинян Армян-Азербайджанын мамилесин жөнгө салууну талкуулашты. Бул тууралуу Кремлдин маалымат кызматы кабарлады. Владимир Путиндин Бакуга болгон сапарындагы Азербайджандын президенти Ильхам Алиев менен сүйлөшүүлөрүн эске алуу менен Армян-Азербайджан мамилесин калыбына келтирүү маселелерин талкуулоо уланды деп айтылат билдирүүдө. Жолугушуунун жүрүшүндө Россия тарап Армения менен Азербайджанга тынчтык келишимин иштеп чыгууга, чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо процессин ыкчамдатууга, ошондой эле трансулуттук логистикалык байланыштарга коюлган чектөөлөрдү алууга көмөктөшөөрү кошумчаланды. Тараптар мындан тышкары эки өлкөнүн соода-экономикалык алакасында өсүү бар экенин белгилешкен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азырынча силерге жеткирилүүчү маалыматтар мына ушулар, ар дайым жакшы кабарлар үстүндө кезигели. Саламатта туруңуздар.